Чынара Айдаралиева майрам күнү да жумушта. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде байланыш нөөмөт бөлүмүндө болот. Анда өлкөдө катталган өзгөчө кырдаалдар боюнча чакырууларды кабыл алат. Бизге звонок түшкөн мезгилден баштап, такт адресин биринчи очередь тактап ошол маалда эле тревога басылат. Өрт боло турган болсо, ошо маалда эле тревога басылып, мен сүйлөшкөн маалда эле уже машиналар даяр болуп, жүргүзүлүп, стартта туруп калат уже. Анан кийин куткаруу кызматтарында дагы телефон менен байланышабыз, аларды дагы ошо куткаруу кызматына чыгарабыз. Чынара Айдаралиеванын жумушу бирде кайгылуу, бирде күлкүлүү окуялар менен эсте калат. Ал оперативдүү иштегенге көнгөн. Бир күн бою нөөмөт бөлүмүндө турса да, чарчоону сезбейт. Бул кесибине болгон сүйүүсү экенин айтат. Майрам күнү иш үстүндө болсо да, майрамдык маанайда. Мага ар бир берген сыйлыктын бардыгын эле теңдей көрөм. Эмне дегенде, сыйлык берген үчүн дагы сага көңүл бурганы баалап, сен иштеген эмеңи билип, сыйлыкка жазган үчүн мага ар бир берген сыйлыгым мага теңдей эле көрөм. Бул кесип дагы өзүнчө кызык бул дагы. Бул кесипте чындап өзүң жактырып иштесең кызыктуу. Ар бир барган өрткө, ар бир куткаруу барган биздин кызматкерлер барып, тез өчүрүп, тез жардам берип, куткарып, өрттөрдү өчүрүп, жардам берип келгенде биз өзүбүзчө кубанып сүйүнөбүз. Чынар айым өзгөчө кырдаалдар министрлигинде 18 жылдан бери иштеп келет. Бул убакыт ичинде бир катар мамлекеттик сыйлыктарга ээ болгон. Адатта бул кызматта айымдардын иштегени сейрек кездешет. Кесибинин мыкты адиси, ишине жоопкерчиликтүү мамиле жасарын анын кесиптеши да кошумчалады. Эми бул бизде өрт өчүрүү кызматында эмгеги кандай десем бизге өтө зарыл. Биз мына өрткө чыкканда, өрт болгон жерге чыкканда бул диспетчерлер биздин көзүбүз жана кулагыбыз да. Через диспетчерлер биз бүт маалыматты берип турабыз. Көп жылдан бери иштейт, эч кандай бир тартиптик жаза алган эмес, ишке кеч калган эмес. Өзүнүн ишине өтө тың, өтө кылдаттык менен мамиле кылат. Кесибин сүйгөндүгү үчүн ушул жерде көп жылдан бери иштейт. Кыргызстанда аялдардын саны 3,3 миллион болуп, жалпы жарандардын 50,4% түзөт. Бул эркектердин санына салыштырмалуу бир аз көбүрөөк. Аялдардын эл аралык күнү бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөдө белгиленген майрам. Эске салсак, Бириккен Улуттар Уюму 1975-жылы 8 мартты аялдардын эл аралык күнү катары бекиткен. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.